Barıştı tuğanlar birinci gözüm açayın. Şekerden tatlı gevimde silerde şedevir elge çaçayın. Акындардагы төкмөлгөнөр ата-бабаларыбыздан калган ыйыкта берик 21 актаңда якын медиа сабаттуулук, аткаруучу берчилик, Кыргызстануу жана социалдык тармактар боюнча окуулардан өтүп 14 жума бою кылча айнашкан таймаш көрсөттү. Сөз маанисин аздектеген заманыбыздын мыктылары финалдык эркин айтышта беттешип, жалпы журтка руханий азык болчу өнөрүн тартуулашты. Бул кыргыздын комузу бул мындайканда ааламда жок. Бир өбдөн бир фантастикалык бир аспап болуп саналат. Анткени кыргыздын ошо комузун бир четилгенде эле, бир черткенде эле кандай гана бир дабышты берет, кандай гана үндү берет дегенде, ошон үчүн муну мындай айтканда инструмент, мындай аспап ошол кыргыз менен казакка эле таандык деп эсептейбиз. Ошон үчүн ошол иш-чараларды уюштуруп аткан биздин агаларыбызга, эжелерибизге абдан терең ыраазычылык билдиребиз. Анткени булар билинбеген менен кыргыз маданиятына, кыргыз өнөрүнө, кыргыз искусствосуна өзүнүн акырын салым кошуп жатышат. Жарым жылга созулган билим айтыш долбоорундагы 21 акындын кимиси мыкты, калыстар тобу акындардын өнөрүн 10 упайга чейин баалашса, ар бир айтышка 10 минутта берилип, жыйынтыгында алдыга озуп чыккан 3 жеңүүчүнүн бирөөсүнө алтын комуз тапшырылат. Эл арасында медиа сабаттуулукту ошо акындардын таңдайына салып жайылтсак деген максатты иштедик. Бир топ окуулар өттү, бир топ конкурстук тапшырмаларды аткарышты, билим айтыш баракчасына чыгып атты, интернеттен адамдар деген голосование берип атышты, анан өзүбүздүн эксперттик топтогу баалып берип атышты. Мындай бир кичинекей темаларда жарышып келишти да балдарчы. Бүгүн уже медиа сабаттуу акындар катары булар финалдык айтышка, эркин айтышка чыгып атышат. Комуз бул улуттун сыймыгы, аныдан азалоо, барктоо, келечек муундарга дем күч берүүнү көздөгөн билим айтыштын баш байгеси болгон алтын комуз Италия мамлекетинде жасалган. Биримдик болбосо элибиз өсө албай турганын билинбеди 30 жылдан бери. Андыктан ушул ынтымак паркта акындар ынтымактырдап элибизге бир биримдикке келе турган нерсеге чакырат деген ойдомун. Кудай буйруса мына ачык асман алдында эң жакшы ийгилик менен өтөт деп турабыз. 20 жылдан бери акындарды колдоп келе жаткан Актаңдай коомдук фондунун төрагасы Абдывали Акимбеков жана Ниязбек Айбашев 2015 жылдан бери алтын комуз кубогун уюштуруп, мелдештерди өткөрүп келет. Интерньюстун төкмө акындарды кубаттаган долбоору жарышка түшкөн акындарыбыздын мыктысын алтын комуз менен сыйлашат. 2015 жылдан бери жака уланып келет да, өткөн жылы Ордолу Ош шаарында ошол алтын комуз байгесин арындап ажообуз өзү колдоп 42 акын казактардан бери келип чоң айтыш өткөргөнбүз. Ошол айтышта интернеттин жамаатынан атайын өкүлдөр барып, анан биздин ошол алтын комузга, биздин акындарга кызыгып калып, ошол Актаңдайдан, алтын комуздан уланган бүгүн чоң башат мына билим айтышка уланып, 6 ай абдан жакшы ушундай бир ийгиликтер болду. Бүгүн бул жыйынтыктап атабыз буйруса. Биздин улуттук музейге бир комуз тартууладык. Бүгүн бул жакта болот. Негизинен ушул эл бар кезде элдик өнөр эч качан картайбайт. Эл бар кезде акындар таңшыйт. Билим айтыш долбоорунун финалдык беттешинин жыйынтыгында төкмө акындарга баалуу белектер жана сыйлыктар ыйгарылды. Ал эми ушул күнгө чейин 3 алтын комуз ээлерине тапшырылган. Биринчи комуз Оштогу Сулайман Тоо тарыхый музейине, экинчи комуз Бишкектеги улуттук тарыхый музейге. Ал эми бүгүнкү күндөгү алтын комуз ээси Калыстар тобунун чечими менен Жылдызбек Төрөкановго ыйгарылды.